Сыртта эмгектенген кыргыз жарандарынын көпчүлүгү Орусияда экени белгилүү. Жумушту сыртта издөөгө Кыргызстанда анын жоктугу түрткү болот дешет баргандар. Көп учурда алыс жерге барып иштегенден тышкары жумуш шарттары да оор келет. Мисалы курулушта эмгектенгендер шарттар деги эле жок экенин айтышат. Жумуш шарты жакшы эмес. Ошол өзүң иштеген курулуштун өзүндө эле жашап иштейсиң. Мисалы бир имарат болсо, ошодо 10 бөлмөсү болсо, бир бөлмөсүндө иштейсиң. Калган бөлмөсүн өзүң ылайыктап жашайсың. Анан кийин бүткөн бөлмөгө көчүп аласың да, берки бөлмөлөрдү дагы куруш оңдойсуң. Орусиядагы кыргыздардын басымдуу бөлүгү соода, тейлөө өзгөчө курулуш тармактарында иштегени маалым. Ошол эле учурда Кыргызстандын эмгек рыногунда курулушчулар жетишпегени да айтылууда. Ошол эле жана ширетүүчүн айталык. Өткөндө ширетүүчүнү биз абдан издедик. Ширетүүчүнү издеп, ушу Каракол шаарына барып, ошо бир жаш бала экен, ошону Алмаз деген баланы издеп, таап, суранып атып бияка алып келдик. Жумуш табылса да Кыргызстанда эмгек өтө арзан бааланып, айлык акылары салыштырмалуу төмөн деген себептер да көп айтылат. Бирок көп учурда бул жөн гана шылтоо болуп каларын айтышат жумуш берүүчүлөр. Мисалы, ширетүүчүлөр мекенинде 35-50 миң сомдун айланасында киреше табышат. Кыргызстанда эле иш жакшы, Кыргызстандан эле чуксак табат экенбиз. Ошондой эле экен. Айлыгын салыштырып көрдүңүзбү? Мисалы, бул жактагы айлык менен Россиядагы айлыкты. Экөө бирдей эле меники. Анчалык Россияга барып иштедиң эмне, Кыргызстанда иштедиң. Зато өзүң жериң чыгып атасың да. Жарандарды ишке орноштуруу борборунда жумуш жарманкелери улам уюштурулуп турат. Мамлекеттик мекемелер жана жеке компаниялар керектелген кызматкерлердин тизмесин жарыялашат. Бул ирет 4000 иш орну сунушталды. Мен жогорку окуу жайым бүткөндүктөн бул жерге өзүмдүн кесибим боюнча жумуш издеп келгем. Бирок тилекке каршы азыр көп эле имараттар жалаң 5 жылдык опыту бар же 2 жылдык стажы бар деп жумушка алышат. Кыргызстанда жумуш издөөдө милдеттүү түрдө тажрыйба талап кылынганы да татаалык жараткандай. Өз кезегинде жумуш берүүчүлөр иш таржымалы жок кызматкерлерге стажировка сунуштаганын, бирок эмнегедир андан көбү өткүсү келбегенин айтышат. Кыргыздардын бою же ушу кыргызстандыктардын бирден бир кемчилиги ушу кичине жалпоо келебиз. Эмне дегенде ушу бир жумалык курс болобу же эмне болот, ошол кызыктар эмес. Барып бир окуп, мен ушул мага өзүмө керек, пайдалуу, ушул аркылуу мен акча табам, жумуш кылам деп туруп, ошол жанагы кесиптик ушу лицейге болобу, окууга болобу, ошого кызыкпайт да, баргысы келбейт. Жок, байкем бар, үйрөнүп алам. Байкемдин досу бар, ошол жактан үйрөнүп алам деген андай ушундай бир эме калып калганда, ой жүгүртүүчү. Кандай болгон күндө да учурга карата чет өлкөлөрдө жердештерибиздин калың катмары эмгектенип жүргөнү анык. Айрым маалыматтарга таянсак, алар мекенине жыл сайын 3 миллиард долларга чейин каражат жөнөтүшөт. Мындан улам аларга ар тараптуу көмөк көрсөтүү жана өлкө ичинде жумуш орундарын көбөйтүү үчүн атайын министрлик түзүлгөн.